Прокуратура бүгүн күндө коррупция менен күрөшөт. Финпол коррупция менен күрөшөт. Мына Финполдукун караңызчы. Финполдукун караңыз. Жылдан жылга коррупцияны булар экономикалык күрөш немени кылмыштын көлөмү азайганын ордуна көбөйүп атат. Анда Финполдун эмне кереги бар? Эмне кереги бар Финполдун? Эгер 10% иш сотко өтпөсө, сотко өтпөгөн иш соода менен бүткөн иш да. Сотко жетпеген иш соода бүткөн иш да. Тындырылган иш сындырылган иш да. Сизди колдойбуз албетте, сизди мындай карап көрдүк да, көп атыңыздан деле жаман калбыр эрчип өттүр. Бирок сиз барганда ушул жактан баштаңыз. Ишеним ошондо зор болот. Анан урматтуу кесиптештер, азыртан эле бата үйрөтпөйсүңөрбү? Ийгилик каалайм, ийгилик эртең келет. Эки депутатка макулдук бергиле кылмышын козгоп, анан отурасыңар. Ийгилигиңер чийкилик болуп калып. Ошон үчүн мындай жаңы келгенде жакшылап-жакшылап жарга такасыңар, кийин жеңилирээк болот. Сөзүңөр угумдуу болот, жугумдуу болот. Анан келе элек кишинин бир элек чайын эле ийгилик каалайм иштеп бериңиз деп. Көрбөдүкпү канча прокурор иштеп? Анан айтып атасыңар, ой, мурунку кызматка келгендердин баардыгы бир күндө прокурор болуп иштеп деп. А 20 жыл прокурор болуп иштегендерди эмне кылды? Прокуратурада. КГБда келгендерин келип алып эмне кылды? МВД иштеп келип отурган прокуратура келип алып эмне кылды? Бытчытын чыгарды го.